Көбөйтөбүз буну 4,3кө. Это же жумалардын, эгер бухгалтер болсоңуз, билесиз. Мынакей, 387 сом. Бул биздин старший мектепте төлөйт. Сиздерде төлөйт, так как у вас еще эме болгондуктан, сиздерде 43 сом, по моему, сиздерде 370тен төлөйт бир айга. Мынакей. Жок, биздики 387, чоң школада 387, жаңылышасыз. Ошол эле охрананы эмне азайтса болбойбу, э? Почему именно 400? Я не поняла, если за гимназию не платить, у нас английского языка не будет? Не будет, не будет. Это дополнительно. Хорошо, менин балдарым бияка 30ка. В смысле, а в обычных классах нет английского языка? Там по плану, учебного плана нет. Биздин Вот класста за счет биздин этого. класста, мисалы, ким барат буяка? Школдукуна эч ким барбайт болуш керек. Отказ берип койсок, значит, болот экен. Ну тогда да, можно отказаться. У меня, например, ребенок ходит каждый день на дополнительный английский курс. Меники на 30ка барат. Мне, например, здесь английский язык не нужен. Так, если вы он можете платный, отказаться, этот но вы английский можете язык. перейти в другой класс, где нет это дополнительное А почему мы должны образовательное. приходить в другой класс? У меня ребенок позволяет учиться Эже, в кантип гимназическом балаңызды классе. бөлүп саласыз? Но нам неудобно, как учителям, потому что класста Я вообще эки не үч бала, понимаю. эки үч бала, если не Английский ходит. язык, если у всех есть, вообще а у нас в гимназическом классе он Биздики платный. дополнительно. Нет, не у вас. У нас первого учебный планда ачып караңыз. Учебный планда жазылып турат, что с первого по третий нет английского языка. Из-за того, что у нас углубленное изучение английского языка, у нас с первого класса вот эти часы. Эми түшүнүңүз. Кантип мындай айтам да? Скажите, вот, да, можно нам провести вот? Классташтар барбайт эч ким. Других Барат классах экен го. есть, да, классовая Ошо айтып атпаймынбы, бул дополнительный. Общий класс болуп барса, мен бөлө албайм, бул дополнительный. Шарипа Идрисовна. Там У есть них вода. раковина стоит. Жок. А первый Б у нас, ну как-то там можно сделать? Умывальник специально с подогревом. Давайте Давайте сами покупаем. Но это насчет родительского фонда, уважаемые родители гимназии. Почему вы немного не выделяете? Ведь у вас вечно нет денег. Столько мы платим денег, вот у вас вечно нет денег. Опять же, все на родителей давите. Там есть книга. Мы и так столько за первый класс почти 12 тысяч Давайте төлөдүк. сделаем так. Если через книгохранилище не получится. Потому что там есть у нас старая канализация. Оттуда, извините, колбы вылезают. Мы не можем. Это старое, то, что у нас. Так, а у них тогда куда идет эта вода? Раковина там стоит. Вот у нас и старое здание 39-го года. Мы даже не знаем, куда Сейчас идет уже канализация. поздно все это делать. Да. Ну, мы поставили Ну умывальник. вот Да что она ради вот это бога. вот подняла Ну, вот этот вопрос, ёпта. Подняла, Вот она на ради меня бога. смотрит и говорит, вот воду нам можно провести? Нет, дело У в нас том, что есть сейчас группа очень родителей долго- недовольных, как и во всех школах, уважаемые родители. Ну вот, а что тогда пришли? Если все это вам надоело. Я дежурный по классу вообще. Мы вот тут вечно Ну вот, дежурные. вот это тоже снимите, уважаемый журналист. Даже родителям надоели такие. Сиз өзүңүздүн версияңызды айтып бересизби бүгүнкү эме боюнча? Мындай кылайынчы. Не давайте берейин, именно суроо берип. Ата энелер бүгүн эмне үчүн чыкты? Максаты эмне болду? Сизден эмнени талап Эми кылышты? ата энелердин максатын мен айта албайм. Ал суроого ата энелер жооп бериш керек. Баардык жерде эле бүттүгү сонун деп айтыш кыйын. Жасалбаган нерселер да бар. Ал үчүн, конечно, бир чети булардын айткандары биз үчүн полезно. Чынында пайдалуу. Биз дагы ишибизди караганда, баарын планировать эткенде, баарын эске алабыз. Жана англис тил боюнча? Англис тил боюнча, англис тилин окуу БУП боюнча, базовый учебный план деп коет, БУП боюнча үчүнчү класстан каралат. Бизде англис тилин тереңдетип окуучу мектеп болгондуктан, бизде дополнительные образовательные услуги биринчи класстан англис тили кошулган. Биздин түшүнгөнүбүзгө караганда, азыр бул жерде ата энелер экиге бөлүнүп алыптыр дагы, бир тарабы мектептеги фонд жоюлсун десе, экинчи тарабы ага макул болуп атыптыр. Азыр бул жака ата энелер класстарды көрөбүз деп кирип кетишти, ушулардын артынан барабыз. Бул жакта кээ бир ата энелер бизди мектептин территориясынан чык деп кыйкырып урушуп атышат. Ага карабай биз бияка кирип барабыз азыр. А здесь есть вода? Здесь есть. Здесь бойлер, поэтому здесь А, бойлерная там, да? Да. Теплая вода тоже бойлерная? Оно на отопление рассчитано. Ну, это надо с завхозом согласовать, где и как можно провести. Ну, в принципе, по большому счету, чисто технически можно, конечно, провести. Вот эта труба, труба отопления. Да. А отопление? В будущем? Отопление как такового здесь уже столетие. А в будущем? Можно пластиковыми трубами отдельно. Поверху? Да, поверху. Ну, попробуем. Вы с завхозом встретиться, посмотри, сколько это. Смету покажите, что это будет стоить. Тем более, если там класс теплый получается, а вода зимой не надо сидеть. Нет, она не должна быть. Жылуу суу болобу? Жылуу суу будет по? Ну, добавлять, ну, холодную воду пустить. Так вообще лучше, да? Вот туда вышли, не щебень высыпем, а это, снимали. Мектептин аркасында говорит. Хотя, вот где Вот мына мектептин аркасында былтыр подготовительный Ана мусорка ушул жерде калабы, кайсы жакта? Мусоросборник я хочу. Потому что вывозить оттуда. Англия эсип койсунчу, ради бога, карасаңыз, мына балдардын Это уже башына решили без проблем, без проблем. Өзүңөр өзүңөр билип, ошону эсептесеңер болот эле. Биз анда заявление жазып сизге. А вот сюда, вот, по пунктам, по пунктам, по пунктам. Вот эту воду напишите, и этот напишите, гравий, мусоросборник напишите. По пунктам, все, четко. Туалетке эч нерсе кылып бербейсиз анда, э? Туалет будем чистить, профилактическую работу делать. А двери туда утеплять не, этип же двери эшик, нельзя эшик. туда ставить, это же общедоступный дом. А жаңы туалет качан болот? Билбейм, сейчас я точно не Опять могу. не обещаете, да, значит? Воду нам. Ошондой эле кайранда чогулат. Вот вы говорите, чего говорите? Вот администрация наша говорит, зачем митинг? Придите к нашему мэру, поговорите, правильно? Жо, мен Мы так и же сделали. Вчера же мы подошли спокойно, мирно поговорили, обсудили. Журналистмин. Власть деген бар, мэр деген бар, Так вы обратились. Ракурс KG сайтынан. кеңеш бар. Ракурс KG. Биз деле монтип элдер чогула калып эле чыккан жокпуз кечээ мэрге. Школа находится на Бүгүн чогулабыз, директор келип. Если вы помните, вот лет 5 тому назад вы вспомните, в каком состоянии школа была? Школа в каком состоянии была и 10 Сейчас лет в каком назад, и состоянии? такая же, в таком же состоянии. Вот эта вот младшая школа в каком состоянии была, в таком же состоянии. Каждый свой класс делал ремонт, это еще в этом году. Мы свой класс сделали ремонт, еще один гимназический класс сделал ремонт. А так она в таком же состоянии и была, в каком она была. Парты поменяли, полностью сделали, капитальный ремонт сделали. Воду провели, сантехнику Директор поменяли. кетти, азыр ата энелер өздөрүн жакалышты. Это мы за свои деньги сделали. Помимо этого мы оплачиваем еще фонд школы деньги. Мамлекетте акча жок болсо, каяктан эметет? Как это акча жок? Мамлекет выделяет все Кечээ эле полные прямой деньги. эфир болду, айтты, зарплатаны биз төлөйбүз деди. А бизге айтып атат, зарплата силердин ошо 3300 сом, анын баарын жазып атабыз. Жок, ошо дополнительный, вот именно биз гимназия деп бөлүнбөш керек. Связыңыздар жок болгон үчүн ошентип ойлоп атасыздар да. Ошону, мисалы үчүн, конструктивный эле мындай эми эч кимди чыгарбай эле чечсе болот да. Ну, ошо эмелерди чыгарып, эртеси күнү интернетке чыгып, анан кийин туура эмес резонансный иштер болбой элечи. Нет, если Мы не вызывали сегодня ни прессу, ни журналистов, никого не А бул ким? Мен өзүм келдим. Каяктан? Сиз кимсиз? Сиз кимсиз? Жактын жашоочусумун. А мен журналистмин. Каалаган жагыма келем. Мунун иши ошол, мунун иши ошол. Өзүм келдим. Ушундай кайда ызы чуу болсо, мен ошол жерге келем. Түз эфир кылам. Ызы чуу болду буякта. Ызы чуу болбой эмне болду азыр? Элдер чыгып атат да, возмущаться этип атышат. Все, вплоть до ведра, тряпки, моющее средство, порошки, То есть сиздердин оюңуз, мел. максатыңыздар Все берем. Кандай? Хотя государство же это все Нет, цель выделяет. Ваша какова? Наша цель — не платить классный Не фонд, выделять? не Мел платить келбейби питание, школага? не платить Вот жооп охрану, берсин. не Мэрия платить алып эти все Мэрия алып берет. сборы. Алып береби? Мэрия алып берет. А ата энелер анда эмнеге алып берип Эмнени атат? Мэрия алып берет? Мелди, например, и мына мэрия алып берет, а биз эмнеге Откуда анда? вам мэрия алып берет? Жок, биз эмнеге анда алып берип атабыз? Алып берет. Бирок жетпейт ал. 1700 окуучуга жетпейт. Раньше же хватало это все. Нет, не хватает. Тоже выделял тряпку, ведро выделял. А сейчас мы все, каждый год мы все сами покупаем. Это бүт эле школдордо ошондой экен, биякта эле экен, сиздер изилдедиңиздер да. Изилдеген үчүн, ошон үчүн чыгып атабыз да, эчтеке Анда башка билбей эле. Школго берип коесуздарбы балдарыңызды? А эмнеге беребиз? Почему мы должны? Мы здесь живем. Почему мы должны в другую школу отдавать детей? Негизи эле айтып атам. Мы здесь живем. Скажите, почему мы должны отдавать в Жок, другую негизи школу айтып детей? атам, жакпай атса дейм да, мисалы же. Нам все нравится, но мы не хотим вот эти сдавать все поборы. Кандай максатыңыздар бар Мы сиздердин? сказали, Бул жерде эч почему ким мы собрались. директорду Башка алайын бирөө келет, деген сиздерге жок. Окшогон бирөө келет, сиздер алмаштыра аласыздарбы дегендей эле да, мисалы үчүн. Чоң жигит, атыңыз ким? Нурболот. Нурболот, бул жерде эч ким директорду алып салайын деген жок же мэрди түшүп кетсин деген жок. Бул жерде биз Жок, ар бир нерсе. Биз өзүбүздүн фонд жоюлсун деп ата энелер чыгып атат. Я еще раз подчеркиваю, фонд жоюлсун деп. Фондду жана собрание кылып туруп эле, ата энелер собрание октябрда болот деди, ошондо эле голосовать этип жой салбайсыңар протокол. Ооба, чын эле ушинтип салбайсыңар. Анан не в состоянии деп атпайбы директорчу. Это мен ачкан эмес, 91-жылдан бери ачылган деди, кайсы жылдан бери? Жой салбайсыңар, чын эле. Ошону Голосование бүгүн, ошону решает. Бүгүн мына айтып, анан ошентип келе деп атат, эми ошентебиз да. Уже родитель, который не хочет платить, он не платит. Вот шаг же идет же, ошо каждый шаг кылабыз да. Эми жоюп салбайсыңарбы деп силерге, конечно, легко сказать, келип жоюп салгыла. Жок, эми аны ата энелер, например, 60% поддерживать этсе, жой албайсыңар, там уставы бар. Жок, бул хотя бы ушундай охранники эмне үчүн 400 сом? Санап көргүлөчү, 2000 адамдан. 9000ден зарплата алышат. 180 было. Трое. Да, было 180, там Трое, они башталганда. Ошолор 360 было в этом году, Ошолор хотя бы көбөйтпөсүн деп атабыз. Жаңы эле түшүнүп берди Ошону го. көбөйтпөсүн деп атабыз биз. Жаңы эле эже түшүндүрүп атты го. Унчукпаса, каждый год көбөйүп атпайбы, каждый эме бар жок нерсе көбөйүп атат, потому что родители молчат, төлөй берсек болот экен деп. Кайта эле охрана 400 сом болуп калыптыр быйыл, карасак. Шаарда Санап көрсөң, ошончо айлык бар. 180ден төлөйт, а биздин Шопоков 400 сом. Как будто здесь Шопоков не В центре, в Сокулуке школе по 180 как было, так и платят. У нас 400, у нас каждый год прибавляется. В прошлом году 360 было, в этом году 400. Ушунча миллион акча алабы? Ушул акчалар каяка кетип атат деп атабыз. Ну, санап көрүңүз, почти миллионго жетет. Да, бул эже айтып аткан да точно цифра. Сиз өзүңүз ойлобойсузбу, 2000 Миллион эмес эже. Ошол хотя бы 180 миң. Жок, ошентип айттыңыз да, миллион деп. Мен я баары жогун кошкондо деп. Биякты тартып атам, айтат, а миллион кетет экен деп. 12 ай коеюнчу, ладно, фиг с ним, 9 ай эмес, 12 айга охранниктер 9000ден зарплатасы жылына 108 000 болот, туурабы? Ошондой болуп калабы? Төрт охранникпи? Мына 9000, үчөөбүз деп атпайбы, үч охранникпи? 12 айда 108 000. 108 000ди үч охранникке көбөйткөндө, жылына 324 000 кетет үч охранага. А биздики это минимальный санаганда 680 000, 356 000 каяка кетип атат? Каяка кетет ошол акча? Кеткенин кайра көтөрбөйчү. Мен эми ал охрананы сураган жокмун дедим. Силер сурап атпайсыңарбы, претензияңар эмне, директор алып. Максатыбыз, максатыбыз. А эмне үчүн сразу директор? Любой нерсенин максаты бар. Айтып берип атабыз го максаттарыбыздын баары жогун баягытан бери. Кайтара эле айтып атасыңар деп атасыңар өзүңөр. Вообще столько сказали. Коррупцияны жоюш керек. Да. Коррупция тоже. Вот вам сейчас посчитали, Мен деле за охрану кошулам сколько мы коррупцияны жоюшкачы, мисалы. Нет, вам сейчас посчитали, сколько мы за Негизи охрану мен деле кошулам. Жоюш керек. Ушул коррупция эмеспи? Анда охранниктер Ушу коррупция эмеспи? Бул жерде мы, вы дегендер жок да, мы все жители города Мы все этого. Жители, и у вас дети учатся. Конечно. Почему все вы молчите? Я доволен. Почему вы Я все доволен, молчите? например. Ну, конечно, у вас есть лишние Потому что деньги, вы сами в мэрии довольны. работают, А у потому некоторых родителей нету лишних денег. А У почему некоторых они по не два, по выходят? три, по четыре ребенка. Потому что мы еще не звали митинг. Мы договорились, кечээ сиз менен сүйлөштүк го. А? Чисто обоюдно, жакшы сүйлөшөйлүк. Үчөөбүз эле мындай эметебиз деп атабыз, а? Сиз келдиңиз, сизге школага эметпейинчи. Менин балам биринчи класска. Кыйналгандар мага келет. Эмил, жардам берип койчу, моундай болуп атат десе эле. Эгер биз чакырсак, митинг, настоящий прессаны чакырабыз. Эч ким келбейт, келбейт, потому что если здесь школа, выгонят. Жок, мынтип атпайбы, щебень төгүп бергиле десек. Мындай да, бербеш үчүн жөн эле бербей коюш керек да. Почему директорго барып, анан кийин уруксат сурап? Ошо да, бербей коюш керек да ошо. Бербей койсоң, башка мамашалар жеп коюп атпайбы кошо. Кантип жеп коет? Эжекебиз. Анда ошол мамашанын заявление бериле да, бизге сурап атат деп. Потому что ошол эле эжекелер все связаны ошо директор менен, они все взаимосвязаны. Ата энелер связаны, ата энелер комитети да бул, эже. Биз ата энелер комитетибиз. А ошолор сиздерди жеп коюп атабы? Орустар баардыгы жеп коет ошентип, баардыгы ошо кошулган. Орус ата энелерби же мугалимдер? Потому что никому лишний вот этот головняк не нужен. Они хотят просто оплатили, и все, чтобы у них не было головняка лишнего. Чтобы их не вызывали ни к директору, ни к завучу. Они оплатили и спокойно живут. Все. Никто не хочет ни разбираться, ни в чем, не вникать в эту суть. Во всем. Же все заявление жазып эметели туруп эле. Жана списокду бересиздер да. Машинага. Канча көрүүчү көрүп атасыз? 143. 143. Кыргызстан бар көрүп атыптыр дейсиз да. Азыр ошентип ата энелер менен директор тарап бир пикирге келе алган жок. Эки тарап болуп баягы эле пикир келишпестик бойдон калып кетишти. Эки жагы эки жака кетти. Эми биягы кандай болот? Дагы көрө жатарбыз. Биз азыр ушуну менен түз эфирди жыйынтыктайбыз.